Мен бұл оқиғаның болып кетішін күткен емеспін. Күткен емеспін, себебі дегенде, ошол оқиға болған маалда мен Бишкекте болған. Түнү мен Бишкекте болған. Бишкекте болып, эртемен уккандан кийин биз Садыр Жапаров экөөбүз, Садыр Жапаровдун ушул окуядагы эмгеги көп бааланбай келет да, айтылбай келет. Бирок Садыр Жапаров экөөбүз эртеменен туруп алып, бул жерден бир нече бир 10 чакты бир машина менен чыгып кеттик. Бирок биздин чыкканыбызды уккан адамдар, себеби ошол маалда биздин байланышыбыз зор эле, азырда эле байланышыбыз зор. Жолдон адамдар кошулуп олтуруп, мен ачык айтайын, жолдон адамдар кошулуп олтуруп, мына Кара Балтадан баштап, ал жагы Токтогул, Кара Көл, Таш Көмүр, Шамалды Сай, Майлы Суу, Нокен, Базар Коргон, Жалал Абад, Өзгүн барды кошулуп отуруп. Биз Ош шаарына келгенде менин артымда миңдеген машиналар болгон. Миңдеген машиналар болгон. Себеби элдин кайгысын, элдин ошол жердеги оорчулугун биз сактап калууга милдеттүү болгонбуз. Биз ошондо келгенибизде Фуркат айылы аркылуу келгенбиз. Фуркат айылында бизди бир 5000дей адам күтүп алды. Ошол 5000дей адам шаарга кире албай турушкан. Себеби шаардын эки тарабынан баягы өзбек сепаратисттери аткылашып жолду эч кимди киргизбей, ошол жерде өтө көп адамдар каза болгон. Ошол Фуркат айылында көп адам каза болуп кеткен. Себеби мына ошол тууган уругун сактап калыш үчүн, студенттерди сактап калыш үчүн баягы Алайдан жана башка жактардан келген адамдарды Фуркаттан киргизбей атып турушкан да. Ошондо биз келип Фуркаттан өзүбүз киргенбиз. Мени менен кошо бир айтып атам, мен эми санын ал жерде эсептеш өтө кыйын болгон, бир 10.000дей адам кирген. Оштун ичине. Оштун ичине киргенбиз. Биз 10.000 адамды мен өзүм биринчи машина өзүм баштап киргенмин. Так. Ошондон кийин гана бул согуштун оту басылды. Себеби биз киргичекти Оштун ичинде сепаратисттер өздөрү ээлик кылышып, бийлик кылышып, бийликти да тоготпой, эч кандай солдатты, эч кандай милицияны тоготпостон өтө чоң зордук, зомбулуктарды кылышып, элди кыйнап турушкан. Ал эми бир сутка элди кыйнашкан. Ошондо биз кирип, анан кийин ошолорго каршылык көрсөтүп, аларды мындай жок кылганбыз да. Анан кийин, ошондон кийин гана бир суткадан кийин мамлекеттик бийлик органдары ойгонуп, милиция, аскер кызматкерлери өзүнүн тартиптерин орното баштаган. То есть муну айтканым себеби бул өтө чоң мындай саясий мындай тарыхый окуя болгон. Ошол маалда мени менен кошулуп барган эле бир нече балабыз каза болду. Жүздөгөн балдарыбыз жарадар болушту. То есть мен айтайын дегеним эми ушул окуяларга бүгүнкү күнгө чейин баа берилбейт. Себеби ошол маалда түзүлгөн убактылуу бийлик, убактылуу өкмөт буларга баа берүүгө мүмкүн эмес эле. Алар баа бере алмак эмес да. Азыркы күнгө чейин ушул убактылуу бийликтин бийлиги сакталып келатат. Ошондон баа берилбей келатат. Саясий дагы баа берилбей. Юридикалык да көптөгөн баалар берилбей келатат. Ошондуктан мен айтар элем, ушул маселе элдин жүрөгүндө кара так болуп сакталып калды да.